Бишкектеги калкты тейлөө борборлоруна келбей туруп кезекке туруу мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Жарандар үйдө болобу, жумушунда болобу, атайын тиркемеге көчүрүп алып, убактысына жараша кезекке турса болот. Андан кийин гана калкты тейлөө борборлоруна келип, бул жердеги QR-кодду сканерден өткөргөндө өздөрүнүн кезегинин номуру чыгат. QR код аркылуу кезегинин номерин колуна алган мээрим паспортун алмаштырууга мажбур эле. Буга чейин ушул эле калкты тейлөө борборуна келип көпкө чейин кезек күткөнүн айтат. Адистер тарабынан электрондук кезекке туруу боюнча маалыматты уккандан кийин ыңгайлуу кызматты колдонууну туура көрүп, кезегин түшкү тамактануу учуруна ылайыктаган. Потому что, во-первых, у меня обед. Мен башка учурда бошобойм. Жумуштан чыкканда кеч болуп, калкты тейлөө борборлору жабылып калат. Анан электрондук кезекти 1 сааттык тыныгуу учуруна ылайыктап алгам. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй бат эле паспортумду алмаштырып жатам. Эгер кардар каалаган учурга талон калбай калса, программа автоматтык түрдө башка убакытты сунуштайт. Демек онлайн кезекке тургандар менен жандуу кезек алгандардын ортосунда түшүнбөздүктөр орун албайт. Ну, мобилдик талон алгандан кийин бул калкты тейлөө борборуна келип күткөндөрдүн саны азаят, азайып жатат. Анткени андай талонду алгандар бул жерде келип күтүп турбайт. Алар убактысы жакындаганда келишет да эле кирип кетишет. Ушундай эле ыңгайлуу кызматтардын бири QR код аркылуу каражат төлөө программасы. Муну жарандар паспорт алуу, алмаштыруу учурунда кассага келбестен эле колдоно алышат. Приложение Мегапей, ему необходимо. Кардар Мегапей, Элкард сыяктуу тиркемелерге кирип, паспортун алмаштырып же жаңы алып жатканы боюнча маалымат бар кагаздагы QR кодду телефону менен сканерден өткөрөт. Бул жерге өзүнүн жеке маалыматтары чыкканда төлөп коёт. Бул кызмат азыр бардык облустарда колдонулууда. Электрондук кызматтарды колдонуу убакытты үнөмдөдөн мурда адамдардын байланышын азайтып, коррупциялык элементтерди азайтууга шарт түзүдү. Айпери Саматкызы, Чыңгыз Жумагулов, Фалато 24.